Түлкү менен турна. Бар экен, жок экен, илгери бир өткөн заманда бир куу түлкү жашаган экен. Бул түлкү бир күнү кошунасы турнаны үйүнө конокко чакырат. Турна түлкүнүн чакыруусун кубануу менен кабыл алат. Кийинип, жасалгаларын тагынып алып, түлкүнүн үйүнө жөнөйт. Түлкү болсо дасторконун аябай жакшы даярдап, аны күтүп отурган болот. Жолдо келе жатып, турнанын курсагы аябай ачат. Дароо эле түлкү менен учурашып, дасторконго отурат. Көп өтпөй түлкү да тамактарын алып келет. Мына кызык, бул эмне деген шумдук? Түлкүнүн тамактарынын баары жайпак табактарга салынган экен. Түлкү аларды турнанын алдына коет. Турна узун катуу тумшугу менен жайпак табактагы тамакты кантип жей алсын? Ал эми түлкү болсо өзүнүн алдындагы тамагын тили менен леп леп деп жалап жей баштайт. Турна болсо канча аракет кылганы менен тумшугуна эч нерсе илинбейт. Ошентип ал түлкү кошунасынын дасторконунан эч нерсе жей албай, ачка калат. Түлкү болсо кытмыр күлүп, болгон тамактын баарын өзү жеп алат. Турна мунун кылыгын көрүп, сен элеби деп ичтен сызып калат. Ошентип турна кетээринде түлкүгө кайрылып: «Коңшум, коноктогонуңа рахмат, эми сен эртең меникине келип конок бол», – дейт да, жолуна түшөт. Эртеси күнү түлкү «Кандай тамак жейт болдум экен?» деп кыялдана кошунасыныкына жөнөйт. Аны турна «Кош келдиң, кошуна!» деп жайдары тосуп алат. Анан дасторконго отургузат. Түлкү жаланган бойдон тамакты күтүп калат. Бирок турна түлкүнүн алдына гүл салган вазадай оозу тар узун идишке тамак алып келет. Тамактын жыты мурдун өрдөп, ширекейин чуурутканы менен түлкү бул оозу тар идиштен эч нерсе жей албай коет. Турна болсо өзүнүн тамагын ырахаттана жеп салат. Мына ошентип куу түлкү бирөөгө кылган адилетсиз мамилесинин жообун алган экен. Ошондон кийин ал эч кимди алдабай, шылдыңдабай калыптыр.